Тажикстан менен чектеш жайгашкан Карабак базары облустагы негизги өрүк сатылуучу борбор. Бул жерде 500 тоннага чейин өрүк кошуна өлкөгө сатылат. Бааны тажикстандык соодагерлер бычкандыктан арзан болсо да багбандар сатууга аргасыз. 100 сом чыгышыга биз олдук, бор-барака ошондой. Чыгышы да охор, чыгышы канча чыкса. Биз Тажикстандан келип бул жерден өрүк сатып алабыз. Бул үчүн кыргыздарга абдан ыраазыбыз. Жакшы мамиле менен соода кылып, өз пайдабызды тапканга мүмкүнчүлүк түзүлүп жатат. Бул жерден алып Тажикстанга базарга сатабыз. Ортомчулук аркылуу жакшы эле пайда калат. Мисалы, 100 сомго сатып алсак, 105 сомго сатып дегендей. Sonda örek endi bo'ladi, yaxshi, xudo xolasa. Endi bu yerdan 100 so'm olsak, aytdan 105 so'mga sotamiz. Bozorlardagi ba negizinden Tacikistan kelgan savdogarlarning акчасына жараша болот да. Ошолор келип кымбатыраак сатып алсат, кымбаттайт. Алар өздөрүнчө сүйлөшүп алып, ылдыйлатып койсот, аны эч ким көтөрө албайт. Алар өздөрүнчө сүйлөшөттөр дагы ылдыйкы баа менен соода кылып жүрө береттер. Мындан улам облустагы 10 000 гектардан ашуун өрүк багынан өндүрүлгөн түшүмдөрдүн басымдуу бөлүгү Тажикстан аркылуу дүйнөлүк рынокко чыгарылат. Ал жактагы баа жергиликтүү баага салыштырганда 10 эседен жогору. Ал эми Кыргызстан аркылуу сыртка экспорттоого кайра иштетүүчү ишканалардын жоктугу себеп болууда. Мындан сырткары органикалык өрүк өндүрүүнү жолго салуу зарыл. Москвага барып көрдүк. Москвада бизди базарга киргизбейт алар. Бүт баарын элеп алышкан да. Бирок ошол эле учурда алар Евросоюзга мүчө эмес. Бирок улар союз мезгилден бери ошо системаны орноштуруп алган да. Бизди ал системага кошпойт да. Эми бүгүнкү күнү биздин бир гана жол Кыргызстан жолу, бул органикалык жол да. Ар бир базарда 100 тоннадан сезон мезгилинде 500 тоннага чейин өрүк чыгып кетет Тажикстанга. Шуга биз суран айтылдык да, жалпы шу кооператив элдердин атынан шу бизге өрүк бир кайраты иштетүүчү сектор курулса, биз өзүбүздүн өрүгүбүздү базарларга, Россия дүйнөлүк базарларга шу Кыргыздын өрүгү деп сатканыбызда жакшы болот деп. Өндүрүлгөн азыктык гана экспортко чыгарып алсаңар деген талап бар да. Турсунали Төлөмүшев өрүктү сыртка экспорттоо аракетинде чет элдик компаниялардын колдоосу менен бажы биримдигинин талаптарына ылайык логистикалык борбор курууда. Кампай ишке кирсе органикалык түрдөгү өрүк азыктарын сыртка экспорттой турганын билдирди. Евразия экономикалык биримдигинин талаптары боюнча ХАСП стандартына туура келген азыктарды гана экспорттоого болот. Анда эгерде биз Россия менен же башка мамлекет менен контракт түзө турган болсок, келип туруп ушул логистикалык борбордон эле даяр азыкты алып кете турган болот экен. Эми мына Евросоюзга мүчө болуп киргенден кийин орустар келе башташты. Чоң компаниялар келип, кана кайсы жерде складыңар бар, канча миң тонна өрүгүңөр бар деп келишет да. Биз ага даяр эмес экенбиз деп. Буну турмуш көрсөтүп койду. Бул жерде азыр 500 тоннага чейин куралган өрүк сатууга мүмкүнчүлүгүбүз бар да. Даяр кылсак, андан кийин биздин жолубуз ачылат, бир жерден сатканга мүмкүнчүлүк болот. Деген менен облус боюнча бүгүнкү күндө ЭАЭПтин талаптарына ылайык өрүктү кайра иштетүүчү бир да ишкана жок. Жеке ишкерлердин аракети астында өрүктү экспорттоого кадамдар ташталганы менен мамлекеттен колдоо болбой жаткандыгын айтышат. Нургазы Жайнаков, 7 канал Баткен өкүлчүлүгү.